коронавирус жаңа республикадан хемин бара турар. Опсая тыгынча 300-500 текеге бүгүрү халыктан хакыргар итегер аналистра положительный болду. Ол курдук бу битеге сукка устата аугон бирке. Олортон 5-6-та жукуска коракка 12 алданга. Алданга бу көмүс костур вакты терилте вакты бөлө хеттере кендер бәлер тус болор оллор ол хем билеген урус петрип назор прокуратураны кетте атын контроль назорны орган ракетте итенне үрүнү локализациялырга үрүнү жөнөм тирге билеген баһарлары ол хаҗалар онтон жукуска корот этет тунун айта булахана бу өрөбүлдөр усаты опсе 169 кеге үрүйдө куракка онда бехи көрөбүт бу бастыкка очарат именно санитарный режим тутус паттараттан жон херге жер болду. Телектелерге дагыны жийлеринде хегер. Олеген каян дагыны машина режим жон тутугун нады. Онда дөсүрүлө билетен айтабын бу телектелер халай ачылара каян дагыны белерин телектелерге бу санитарный норма барда тутугалдарын хети яктырын нады. Беги билеген жокуска корукка хайтта такана мытаганы ишине менен устар кыпсок тогоде такана билеген бу үрүтен ер дура тухары бу мералар күхүрөктөрүн өрө. Олеген билеген бу үрүкке чатагына биддагын иштине мералар жокуска корук кохолдор кахтактар. Онтон атын улуу стратер болуха билеген балай дагына өр хатыту асиятына мына бар. Опсиону төдөнө кей билеген эмтене турар. Намулугугар халбанга карантин режима халганы үлели турар. Ситуацияны төбөлө контролго алып бүтүп коюп, окуна баран билеген жебе ке балай делбек билеген бар төрөктөрүн үтүн эмтене төрөктөрү деп күтөбүт. Тест төрөктөр болохтун беги опсия республика менен хүс эки тыгынчы тест ордубут. Бу үрө халына аттан бу көдүрүнүн беги республика бут бу Россия бирини кегер. Хүс тыгынчы ке оңголубут тесттер ахсандырына этөкөбүтүн беги бу как раз үрүнү жон лухандык кежелигине биле үрү симптомдору билдедиликтерине дакыйтан буламыт механавар беги тобе пока ситуация бут жонум тәхнитүр атын регионнарга кетенде кана ордук огосбут.